Ассалому алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Бүгүн 16 октябрь 2021 жыл. Мына көрүп турганыңыздар топурак менен көң, кадимки эле малдан чыккан көң, чиринди көң. 60% топурак, 40% көң кылып аралаштырып картошка эгели дегенбиз. Негизи күзүндө, күздө эксек, жаз чыгайын дегенде пышып калат деген ойдо эгип атабыз, проба кылып атабыз. Негизи бул капка эксе жакшы болот деген деп уктум элем. Ошону азыр капка салып, мына топуракты картошка эгели дегенбиз. Бир үч капка проба кылып көрөлү, кандай болот, эмне жок. Сиздер көрүп туруңуздар, азыр мен капка салайын муну, аны эгип көрсөтөм сизерге. Мынакей салдык, мешокторго салып, үч мешокко салдык. Үч мешокту проба кылып көрөлү дедик. Мынакей, көрүңүздөр, азыр мен картошкаларды салам буларга. Бисмиллахи рахмани рахим. Картошканы эктик. Комментарийга жазыңыздар, өзү негизи канча күндө картошка өнөт, ошол тууралуу дагы жазыңыздар ой пикириңиздерди. Алла насип кылса, буларды атканага алып кирип же ысыраак жерге коебуз. Мынакей, кудай кааласа, эктик. Мына чукурураак кылып эгели. Алейкум ассалам. Мында чукураак эгели. Мынакей, көрүңүздөр, эктик. 60% топурак, 40% көң. Өнүп чыккан болсо, сиздерге видеоролик кылам, кандай болот, эмне жок, ол тууралуу дагы маалымат берем. Андыктан сиздер биздин видеолорду көрүп туруңуздар, лайкты басып туруңуздар.